Саламатсыңар ба, кымбатты окуучулар. Кайрадан силер менен көгүлтүр экранда көрүшүп аткарма абдан кубанычтуумун. Анда эмесе балдар, экрандын алдында ыңгайлуу отуруп, тетрадь ручкаларыңарды дайындап, бүгүнкү сабактын темасын жана керектүү сөздөрдү жазып отурулар. Биздин бүгүнкү сабакта өтө турган темабыз молекулалык биология, биотехнология жана ген инженерия. Демек, биз ушул чоң главаны бүгүн окуп үйрөнөткөнбүз. Bizim bugünkü sabahta emniyete toktalavuz. Başlatkında bugünkü sabahta biz sizler menen molekulalık biyologiya jana biyoteknologiya boyunca tanışabız. Andan sırtkarı molekulalık biyologiyanı izüldüğü obyektiler bolgon viruslar, bakteriyalar, kletkalar ekendigin taldaybız. Andan sırtkarı biyoteknologiya jana gen injineriyalık jol menen alıngan zattardı paydalana bilüünü üyrönöbüz. Demek biz bugün ушул биотехнологиянын тармактары болгон ген инженерия, клеткалык инженерия боюнча кененирээк түшүнүк алат экенбиз. Анда силер менен бүгүн молекулалык биология деген бул эмне? Албетте биз бүгүнкү күнгө чейин биз бул молекула ар бир түрүү организмдин органдарында кездешүүчү химиялык заттардын бирикмелери. Мына ушул химиялык заттардын бирикмелери молекулалар түзөт. Молекулалар өзү баардыгыңар жакшы билесиңер, монополимерлер, полиполимерлер болуп бөлүнөт. Мына ошол боюнча биринчилерден болуп Мишер деген окумуштуу. Бул 1871 жылы клетканын ядросунда нуклеин кислоталары кездеше тургандыгын аныктаган. Демек, кийин аны ошол нуклеин кислоталарын дезоксирибонуклеин кислоталары деп атаган, же болбосо аны кыскача ДНК деп айтабыз. Албетте, мындан башка дагы нуклеин кислоталары бар экендигин бүгүнкү күнгө чейин биз 9-класстын, 8-класстын биология курстарында таанышып өттүк. Мына ошол боюнча силерге дагы эсиңерге салып коёюн. 1928 жылы ДНК хромосоманын ичинде орун ала тургандыгын Велган деген окумушту аныктаган. Бул боюнча бардыгыбыз тең макул болушубуз керек. Себеп дегенде бардык эукариоттуу түрүү организмдердин биз жакшы билебиз, клеткалык түзүлүшү боюнча биз түрүү организмдерди прокариоттуу түрүү организмдер, эукариоттуу түрүү организмдер жана клеткалык түзүлүшкө ээ эмес түрүү организмдер деп бөлүп карайбыз. Мына ошонун ичинен эукариоттуу түрүү организмдер бул клеткасынын ортосунда ядросу бар түрүү организмдерди айтабыз. Ал эми прокариоттуу түрүү организмдерди клеткасында ядросу жок түрүү организмдерди айтабыз. Бирок мейли прокариоттуу түрүү организмдер болсун, мейли эукариоттуу түрүү организмдер болсун, алардын клеткасынын ортосунда ДНКнын молекуласы же болсо нуклеин кислоталары кармалып жүрө тургандыгын окумуштуулар аныктаган. Анда бул нуклеин кислоталары кандай кызмат аткарат деген суроого бул түзүлүш боюнча дагы эсибизге салып кайталап көрөлү. Силер көрүп тургандай, ядронун ичинде албетте ядрочо бар. Ал эми ядронун өзүндө клетка ар бир түрүү организмге белгилүү болгон тукумгуучулук белгилерди кармап жүргөн хромосомалар жайланышкан. Ал эми ядрочосунда болсо рибосомалар жайланышкан. Рибосоманын негизги аткарган кызматын баардыгыбыз тең жакшы билебиз, бул белокторду синтездейт. Демек, ушул синтезделген белоктордун өзү эле бул макроэлементтер деп аталат. Мына ушул макроэлементтер болгон белоктор хромосомада кармалып жүрүшөт дагы. Мына ушул хромосомадагы дезоксирибонуклеин кислотасы деп аталган ДНК силер көрүп тургандай спираль формасында экендигин биз баардыгыбыз тең бүгүнкү күнгө чейин окуп үйрөнгөнбүз. Уолтсон Криктер аныктап изилдеген. Мына ушул ДНКнын молекуласындагы хромосомаларда бир эле хромосомада бир нече деген кен кармалып жүрөт. Силер көрүп тургандай хромосоманын башында бул хромосоманы да биз эсиңерге салып коёюн, 9-класста окуп үйрөнгөнсүңөр. Хромосоманын үстүңкү оң ийни жана үстүңкү сол ийни деп аталат. Ортосунда биригип турган жерлерин хромосоманын борбору же болсо центриол деп айтсак да болот. Ал эми астыңкысы болсо астыңкы оң кыска
iğni astıngı kıska sol iğni dep atap alganbız. Силер көрүп тургандай ар бир хромосомада жана окумуштардын аныктоосу боюнча ушул ар бир түр организмге тиешелүү болгон ген кармалып жүрөт. Мына ошол гендердин жайланышкан жерлерин биз локс деп айтабыз дейбиз. Башча айтканда силер көрүп тургандай бул жазууларды окуганда хромосоманын үстүнкү оң А локсу же болбосо хромосоманын Д локсундагы ген боюнча аныктап алсак болот. Же болбосо астыңкы кыска оң ийниндеги Е локсу деп атасак болот. Бул ушул молекулалык биологияда ар бир түрүү организмдердин клеткалары полимерлерден турган макроэлементтерден турат. Мына макроэлементтерди болсо биз баарыбыз тең жакшы билебиз албетте. Белоктор, углеводдор жана майлар деп билебиз. Мына ошонун ичинен организмдин курулуш материалы болуп саналган бул белок болуп саналат. Мына ошол белокто баарыбыз тең жакшы билебиз. Бул аминокислоталары. Аминокислоталары биригип алар генди түзө тургандыгын. Ошо ар бир аминокислоталарында кодон түзүлөт деп токтолгонбуз, э? Мына ошо кодондордун бириги бир ген пайда болот. Башча айтканда, ген бул ДНК-нын молекуласы деп аталат экен. Мына ошол нуклеин кислоталары боюнча дагы бир мен силерге көрсөтүп коёюн. Дезоксирибонуклеин кислотасы жана рибонуклеин кислотасы деп экиге бөлүнөрүн баарыбыз жакшы билебиз. Мына ошол молекулалык биология деген ушул ар бир түрүү организмдин клеткасындагы кездешүүчү молекулалар боюнча сөз болуп атат. Демек бул молекулалар жөн гана молекулалар эмес экен. Бул ар бир түрүү организмге тиешелүү болгон токмокочулук белгилерди кармап жүргөн молекулалар болуп эсептелет экен. Бул молекулаларды албетте жаңы эле мен айттым макроэлемент молекулалар жана микромолекулалар деп бөлөбүз. Макромолекулаларга белоктор, углеводдор, майлар кирет экен. Мына ошонун ичинен биз белок боюнча токтололу. Белок бул албетте нуклеин кислоталарынан турат экен. Ал эми нуклеин кислоталарындагы ДНК-нын мономерлери бул нуклеотиддер деп аталат экен. Мисалы үчүн нуклеин ДНК деген дезоксирибонуклеин кислотасынын нуклеотиддери аденин, гуанин, тимин, цитозин болуп саналат. Ал эми рибонуклеин кислотасынын мономери болсо, булар аденин, гуанин, тиминдин ордуна бул жерде урацил деген нуклеотид бар жана цитозин. Бардык сиздер жакшы билебиз, жаңы эле силер сүрөттө дагы тааныштыңар. Албетте бул хромосома бул спираль формасында кармалып жүрөт дегенбиз. Бул спираль формасында кармалып жүргөн хромосоманын бир эле хроматин жипчесин чоюп көрсөк, ал бир нече 100 метрге чейинки жеткен ДНК-нын спираль формасын берет дейбиз. Ошол ДНК-нын спираль формасындагы ар бир нуклеотиддер комплементардуу жайланышат. Демек бул мономери болуп эсептелген нуклеотиддер аденин, гуанин, тимин, цитозин булар да өз ичинен экөө бөлүнөрүн жакшы билебиз. Булар пуриндик жана примидиндик негиздер деп аталат, же болсо булар азоттук негиздер. Андан кийин ушул биздин организмдеги белок демек бир гана токмокочулук белгини гана кармап жүрбөстөн, албетте биздин организмдеги белоктун организмде эң чоң мааниси бар. Албетте бул курулуш гана материал болуп эсептелбестен, силер көрүп тургандай организмде химиялык реакцияны тездетет белоктор. Андан сырткары татаал заттарды жөнөкөй заттарга ажыратат. Ошондой эле организмде пайда болгон заттар, мисалы үчүн булчуңдун белогун миазин деп айтканбыз, баарыбыз тең жакшы билебиз. Мына ошо миазинди кыймылга келтирип тургандагы белоктун молекулалары экен. Албетте алга сөзсүз түрдө дагы химиялык органикалык эмес минералдар дагы жеткиликтүү болуш керек. Бул боюнча 8-нчи класстын биология курсунда да токтолуп келгенбиз. Андан сырткары белоктун дагы бир кызматы бул ташуучу жана коргоочу кызматы. Ташуучу кызматы боюнча дагы эсиңерге салып кетейин. Албетте кандын курамында гемоглобулин деген бар. Гемоглобулин бул организмдеги газ алмашуу процессин жөнгө салып туруучу кызматты аткарат. Гема деген темир, глобулин деген белок экен, баарыбыз жакшы билебиз. Гема бул кычкылтекти кошуп оксигемоглобулинге айланат дагы, кайра көмүр кычкыл газын кошуп алганда карбоксигемоглобулинге айланып, организмде мейли өсүмдүк болсун, мейли жаныбар болсун, мейли адам болсун, аларда газ алмашуу процессин ушул белоктун молекулалары аркылуу ишке ашырат тургандыгын биз бүгүнкү күнгө чейин токтолуп келгенбиз. Анда мына ушул молекулалык биологиянын бир эле ушул
химиялык курамдарын жана алардын аткарган кызматтарын гана аныктабасак, ушул биологиянын негизги тармактары да бар. Бул тармактарына биринчи традициялык тармак жана ген инженерия деп аталат. Традициялык тармак бул биз өткөн сабакта токтолдук гибридтик ыкмалары, мисалы үчүн гибридтик ыкма, аргындаштыруу, кайчылаштыруу, чаңдаштыруу деген терминдер, булар биологиялык тармактын традициялык тармактары болуп эсептелет. Ал эми ген инженерия өз ичинен дагы эки чоң топко бөлүнөт. Бул трансагендик, бул трансагендик деген бул ГМО деп жазылып атат, э? ГМО деген сөз бул генетикалык модификациялык организм. Демек бул генетикалык модификациялаган организмден алынган дегенди түшүндүрөт экен. Бул жерде силер көрүп тургандай эки чычкан турат. Бул эки чычкандын бирөөсү кичинекей, ал эми бирөөсү чоң болуп турат. Биз бардыгыбыз эң жакшы билебиз, астында жазылып турат бул саматотропин деп. Саматотропин деген бул сөөктү өстүрүүчү гормон. Сөөктү өстүрүүчү бул гормонду бардыгыбыз эң жакшы билебиз. Бул гипоталамустун жанында жайланышкан гипофиз гормону бөлүп чыгарат. Бул көбүнчө бул гормон кичинекей бала уктап жаткан кезде, деги эле адам уктап жаткан кезде ушул сөөктү өстүрүүчү саматотропин деген гормон бөлүнүп чыгып турат. Кичинекей бала кичинекей кезинде же төрөлгөндөн кийин канчалык уйкусу жакшы болсо, өзүн убагында уктаса, демек анын сөөктү өстүрүүчү ушул саматотропин гормону жакшы бөлүнүп чыгат экен. Ал эми уйкусу жакшы болбой кыжалаттанган баланын сөөгүнүн өсүшү дагы начар болушу мүмкүн. Көптөгөн ар кандай сырткы таасирлердин негизинде, мисалы үчүн организмге таасир этүүчү сырткы таасирлерди биз абиотикалык факторлор, биотикалык факторлор деп карайбыз. Жана албетте антропогендик факторлор да кирет. Мына ошонун ичинен абиотикалык факторлор бул жансыз жаратылыш. Адамдын өсүшүнө жансыз жаратылыштын кандай терс таасирлери бар? Албетте буга радиация кирет, күндүн нурларынын түс түйүшү, же болбосо озон катмарынын тешилиши, мына ушул аркылуу рентген нурлары, булардын баары организмдин өсүшүнө терс таасир берүүчү касиетти алып келиши да мүмкүн. Кээ бир балдар ушу төрөлгөндөн кийин уйкусу жакшы болбой, же болбосо кандайдыр бир гормоналдык өзгөрүү болгондуктан сөөктөрүнүн өсүшү начарлап калышы мүмкүн. Мына ошол балдарга атайын ушул сөөктү өстүрүүчү гормондорду беришет. Ал эми ал гормондор албетте трансагендик же болбосо ген инженериясынын жардамы менен дайындалат. Муну бардыгыбыз бүгүнкү күнгө чейин дагы аз да болсо түшүнүп алганбыз, бирок мен азыр силерге дагы кененирээк түшүнүк берип коеюн. Бул ичиткөк бактериясынын клеткасынын ядросуна ушул гипофиз бөлүп чыгарган гормондун же болбосо гипофиз деген бул без болуп саналат. Мына ошо гипофиз бези дагы албетте ткандардан жана клеткалардан турат. Мына ошо клеткалардын ичиндеги ядросун алып, аларды ошо ичиткөк бактериясынын ортосундагы ДНКсынын молекуласы менен кошуп, ДНКнын молекуласына кошуп, ал жазалма түрүндө саматотропин деген гормонду, сөөктү өстүрүүчү гормонду алышат. Мына ошол сөөктү өстүрүүчү гормон, мисалы үчүн, албетте муну окумуштуулар биринчи жаныбарларга жасаган, мисалы үчүн чычканга жасаган. Демек бул чоң чычкан, сөөгү өтө чоң болуп турган себеби, демек ушул сөөктү өстүрүүчү гормон сайылган, ГМО жолу менен алынган, бул гормон менен сайылган чычкан болуп эсептелет. Бул трансагендик ген инженериясынын дагы бир багыты бул инсулиндин иштелип чыгарылышы. Инсулин гормонун баарыбыз тең жакшы билебиз. Бул биздин организмдеги уйку бези бөлүп чыгаруучу гормон болуп эсептелет. Бул уйку бези бөлүп чыгаруучу гормон өзү боорго барып, боордо кан аркылуу барган организмдеги канттын санын азайтып, ошол канчалык биздин жеген азыктын курамында глюкоза көп болсо, бул инсулин гормону аны гликоген деген белокко айландырат да боордо запас кылып сактап турат дагы канга организмде керектүү болгон гана кантты жиберет. А эгерде кээ бир көпчүлүк адамдарда ушул уйку безинин функциясы бузулуп калат дагы, уйку безинин функциясынын бузулушунда инсулин бөлүнүп чыкпай калат.
Анда инсулин бөлүм чыкпай калса, кандын курамында глюкоза көбөйт. Кандын курамындагы глюкозанын көбөйүшү бул бара-бара кант диабети деген ооруга алып келет. Анда бул адамда инсулинди бөлүм чыкпай калса уйку беси, анда бул инсулинди кайдан алат деген суроо туулат. Албетте буга дагы ушул биздин ген инженерия менен окумуштуулардын биотехнологдордун жардамы менен бул ушул жасалма түрүндөгү инсулин гормону дагы иштелип чыккан. Ал инсулин гормонун ошол эле ич өткөк бактериясына ушул уйку безин бөлүп чыгарган гормону аркылуу кошуп жасалма түрүндөгү бүгүнкү инсулин алынган. Бардыгыңар ойлонуп атат болушуңар керек. Эмне үчүн ич өткөк бактериясын алган деп? Себеп дегенде ич өткөк бактериясы ошончалык тез бөлүнгөн бактерия, демек тез көбөйөт. Мына ошон үчүн алар ич өткөк бактериясына уйку безиндеги ошол инсулин бөлүп чыгарган гормонду бөлүп чыгара турган клетка менен кошуп туруп жасалма түрүндө инсулинди алган экен дагы бүгүнкү күндө ушул кант диабети менен ооруган адамдарга жасалма түрүндө инсулин кан аркылуу сайылат. Мындан башка дагы ген инженериясынын трансгенистик ыкмасы бар. Трансгенистик ыкма бул өткөн сабакта эсиңерде болсо керек аутобриджингдик ыкмалардын бири болуп эсептелет. Башча айтканда бул эки башка түргө кирген жаныбарларды аргындаштыруудан бул албетте бул жерде мутация келип чыгат. Башча айтканда силер көрүп тургандай коён менен чычкандын клеткасындагы ядросун. Бул клеткасындагы ядросун кантип бириктирет деген суроо туулушу мүмкүн. Албетте бул баардыгыбыз жакшы билебиз, көбөйүү болгон кезде аталык энелик жумуртка клеткасына аталык жыныстык гаметаны кошулган кезде алардын клеткасынын ядролору кошулган кезде гана түйүлдүк пайда болот да. Мына ошол сыяктуу эле мында дагы чычкандын энелик чычкандын жумуртка клеткасындагы ядрого коёндун эркек коёндун уруктугундагы ядроону алып туруп ошол эненин клеткасындагы алынган жумуртка клеткага кошуп аны баарыбыздан жакшы билебиз түйүлдүк пайда болгондон кийин ал 8-чи класстанда, 9-чи класстанда токтолуп келгенсеңер, бластемерлерди пайда кылат. Мына ошо бластемерлер эки бир клетка түйүлдүк, мына эки гамета кошулгандан кийин зигота пайда болот. Ошо түйүлдүк экиге бөлүнөт, экөө төрткө бөлүнөт, төрт, алты, сегизге. Мына ошо сегизге бөлүнгөндө бластемерлер бөлүнүп аткан кезде гана алат дагы аны ошол мисалы үчүн чычкандын энелик жатынына салат. Анан өөрчү ошол жатында жүрөт. Бирок бул трансгенистик ыкма бул мутацияны алып келет. Албетте бул жашоодо болушу эч качан мүмкүн эмес. Албетте коён менен чычкан эч качан булар эмне кылышпайт, бири бири менен аргындашпайт. Бирок мына ушул жолдор менен көптөгөн өсүмдүктөрдүн жолусу жаныбарлардын ар кандай породаларын жана сортторун алышат бүгүнкү күндө ген инженерия же болбосо клеткалык инженериянын жардамы менен. Азыр мен силерге төмөндөгү тасманы көрсөтүп коем. Бул тасмада ушул жаңы өсүүчү гормондор бир гана чычканга эмес, жаныбарларга дагы жазаса боло тургандыгын башка чычкандан башка дагы мисалы үчүн бул жерде итти көрүп турасыңар. Бул итке ушул өстүрүүчү соматотропин деген гормонду ал иттин клеткасына, клетканын ичиндеги ДНКнын молекуласына ошол ич өткөк бактериясынын ДНКсынын бир үсүндүсүн алып кошкондо жанагы өсүүчү жасалма гормон бөлүнүп чыккан. Ошол гормонду итке сайган. Бул бир эле итке сайбастан дүйнө жүзүндөгү баардык эле өлкөдөгүлөр жаныбарлардын чоң массасы чоң болгон массалуу жаныбарды алыш үчүн колдонуп келишет. Анда бул ушул ген инженерия ыкмасы боюнча мен силерге жаныбарлар боюнча токтолуп келдим. Азыр мен силерге бул суроону берип көрөйүнчү, гана ойлонуп көргүлө. Клеткалык инженерия ыкмасы менен өсүмдүктөрдүн жаңы организмин алса болобу деп сурап атат. Демек биз жаныбарга жасаганын көрдүк, ал эми өсүмдүктөргө дагы ушул клеткалык инженерия ыкмасынын жардамы менен өсүмдүктөрдүн дагы башка бир өзүнөн башка бир жаңы белгилерди пайда кылган өзгөргүчтүктөргө ээ болгон белгилерди ала алса болобу деп сурап атат да. Бул жерде албетте ооба жок деген эки суроо турат. Албетте силер бул боюнча ойлонуп бир мүмкүн ооба деп коюшуңар мүмкүн, мүмкүн жок деп коюшуңар мүмкүн. Бирок албетте жаныбарлардагы тирүү организмдер жаныбарларга жасалып атса эмне үчүн өсүмдүктөргө жасаганга болбойт деп кээ бир окуучулар ойлонуп ооба деген суроого жооп беришиңер мүмкүн. Буга боюнча мисалы үчүн биздин турмушубузда бүгүнкү күндө колдонуп аткан помидорду алып карайлы. Бизде көбүнчө магазинге кирсек эки түрлүү помидор турат. Бир помидору
жумшарып, мукорлор пайда болуп, чирип баратканын көрөбүз. А экинчи помидор болсо, капкатуу, таза, кандай үзүлүп келсе, ошол боюнча турганын байкайбыз. Бул эмне себептен? Албетте, бул дагы ГМО жолу менен алынган помидор болуп эсептелет. Бул помидорго, мисалы үчүн, помидор жаңы өсүп жаткан кезде, алардын помидордун чаңдаштыруу мезгилинде энелик жумуртка клеткасына бул жерде чаяндын клеткасын кошуп, бул жерде ГМО жолу менен алынган помидор экен. Демек, чаянды силер жакшы билесиңер, бул скорпион. Бунун денеси абдан катуу, оңой менен урунууларга туруштук бере алат. Өтө ысыкка дагы, өтө чыдамдуу, ошондуктан көпкө чейин бузулбайт. Демек, бул жанагы бизде чирибей бир жумага чейин өзүнүн кандай формада алынып турса, ошондой формада сактап турган помидор, бул ГМО жолу менен алынган помидор болуп саналат экен. Демек, анда биз муну жашообузда дагы колдонуп жаткан экенбиз. Мындан башка дагы гендик инженерияда бир эле помидор эмес, башка өсүмдүктөрдү. Бул жерде карасаңар, алма. Алманын ичи кызыл болуп турат. Демек, бул дарбыс менен арандаштырылган, же болсо ГМО жолу менен алма менен дарбыстын клеткалык ген инженерия жолу менен алынган. Же болсо бул жерде киви менен кулпунайды, же болбосо апельсин менен кивини, ошондой эле капусталарды. Мынакей ар кандай капусталар болуп атат, силер көрүп тургандай. Демек, биз ген инженерия ыкмасы менен бир гана жаныбарларга эмес, өсүмдүктөрдүн дагы ар кандай түрлүү сортторун ала алат экенбиз. Бирок алар дайыма тукум бере бербейт. Аны улам жаңыртып биз жасап турушубуз керек. Башка айтканда, бул тукум куучулук көпкө чейин сакталбайт экен. Мына ушул клеткалык деңгээлдеги ген инженериясын, мисалы үчүн, жаныбарларга алып карайлы. Бардыгыңардын эсиңерде болсо керек, биз өткөн сабакта жанагы торнадо жана химел деген абдан баалуу аттар бар. Мисалы үчүн, торнадо бул Англиянын асыл тукуму, өзүнүн туруму 4 миллион сомдон турат. Муну сатып алуу ар бир адамга эле чак эле кербейт. Ошондуктан бул ген инженериясы муну кичине жакындаттырат. Башта айтканда, ал ошол торнадо атынын өзүн сатып келбестен 4 миллионго, мүмкүн биз аны 4 миң долларга анын уруктугун сатып келишибиз мүмкүн. Мына ушул уруктуктары менен дагы бирин-бирин аргындаштырып, пробиркада өстүрүп, анан эненин жатынына салып, жаңы биздин каалаган тукумубузду алып алсак болот экен. Мисалы үчүн, бул жерде Вин Дорсент деген кой менен силер көрүп тургандай кара тумшук, Шотландия кара тумшук коюн экөөнү аргындаштырган. Бул экөөнү албетте алып келип аргындаштырган эмес, алардын уруктуктарын гана алышкан. Мисалы үчүн, Вин Дорсент коюнун уруктугунан алып келген дагы, Шотландия кара тумшугунун энелик жумуртка клеткасын алган дагы, ал экөөнү пробирканын жардамы менен, пипетканын жардамы менен ядролорун кошуп келген. Албетте, алар деген баардыгыбыз тең жакшы билебиз. Гаплоиддик хромосомалардан турат. Мына экөөнү кошкондон кийин, силер көрүп турасыңар, булар түйүлдүктү пайда кылат. Түйүлдүк дагы эле бластомерлерге айланат. Бластомерлерге айланып, 8-ге бластомерлер 2-ге, мисалы түйүлдүк пайда болду дейли. Түйүлдүк биринчи сыртынан чилгабак менен капталып турат. Андан кийин тери булчуң пайда болот. Мезодерма, эктодерма, эндодерма пайда болорун бүгүнкүгө чейин токтолуп келгенбиз. Мына ошол бластомерлерде 1 клетка 2-ге, 2 клетка 4-кө, 4 клетка 8-ге бөлүнгөндө, алардын уруктуктары кошулган жеринде жаңы белгилерди алып жүргөн мезодерма пайда боло баштаган кезде, же болсо бластемер бүткөндөн кийин гаструляция, же болсо гаструлдар пайда боло баштайт. Мына ошо гаструл пайда боло баштаган кезде эле ал уруктукту алып туруп, Шотландия кара тумшугу коюнун энелик жатынынын ичине салып койсок, ал жерде экөөнүн ортосунан чыккан төмөндөгүдөй Долли деген жаңы породадагы биздин каалаган коюбуз келип чыгат экен. Анда бүгүнкү күндө муну биздин жашообузда дагы көптөгөн вет жардамчылары буларга өзлөрүнүн жаңы породадагы ар бир экологиялык географиялык шартка ылайык келген өлкөлөрдө буларды ушундай жасалма ген инженериялык же клеткалык инженериянын жардамы менен буларды жаңы сортторун, жаңы породаларын алып ала алсак болот экен. Демек, анда пайда жактары да бар экен. Бирок аларды сөзсүз түрдө асыл тукумдуу, доминанттуу белгини алып жүргөн гана жаныбарлардан алышыбыз керек экен. Бул жерде мына
нәрселер көріп тұрғандай, доли қозысының өрчіп жатқан кезі. Бүгінгі күнде ұшыл биотехнология адам үшін абдан өндірімді ұқмаларды алып келді. Мұна ұшыл өндірімді ұқмалардың ішіне, мысал үшін, Жапан бұқасы, бизон деп аталады. Мұна ұшыл бизон менен қадимки үй уюн аргындаштырган. Бизон деген бул абдан эти салмактуу эт берүүчү порода болуп эсептелет. Ал эми уй болсо сүт берүүчү порода болуп эсептелет. Мына ошол Жапан буканы бизон менен уйду экөөнү аргындаштырганда Америкадагы эт багытындагы жана сүт багытындагы чоң уй алынган экен. Ал эми бүгүн биздин Кыргызстанда дагы мына ушул эт багытындагы уйлардын өзүн башка өлкөдөн сатып келбей эле, демек алардын клеткасын жок айткан башкача айтканда алар уруктуктарын сатып келеле, биз аргындаштыруу аркылуу өзүбүзгө каалаган ошол тукумду, асыл тукумду ала алат экенбиз. Бирок муну сөзсүз түрдө бул тукумдагы жаныбарды алгандан кийин биз өткөн сабакта айткан эң биринчи ыкманы сөзсүз колдонушубуз керек. Башча айтканда бул уйдун өзүнөн гана тараган бука, өзүнөн гана тараган уй менен аргындаштырсак гана биз каалаган породадагы уйду ала алабыз. Демек анда биотехнологиянын ичиндеги бул ген инженерия, клеткалык инженерия деген бүгүнкү күндө өтө баалуу экен. Аны биз туура пайдаланышыбыз керек экен. Эгер туура эмес пайдалансак анда мутацияны пайда кылышыбыз мүмкүн экен. Бул мутациядагы өтө коркунучтуу болуп эсептелет. Демек ушул биотехнологиянын жардамы менен бүгүнкү күндөгү өндүрүмдөргө мисал үчүн ар кандай өндүрүмдөр бар бизде. Медициналык өндүрүмдөр, айыл чарба ветеринариясына керектөрүүчү дары-дармектер, ошондой эле тамак, аш, өнөр жайында колдонуучу заттар. Мына ушул биотехнологиянын жардамы менен бул өндүрүмдөрдөн эмнелерди ала алабыз деген суроо туулат. Албетте медицинада антибиотиктерди, гормондорду жаңы эле айттык биз, инсулинди алсак боло тургандыгына токтолдук, сөөктү өстүрүүчү гормон дорду алсак болот экен, витаминдерди, ар кандай витаминдерди, ошондой эле вакциналарды. Бизде мисалы үчүн бүгүнкү күндө кээ бир мисалы үчүн чума, холера, полиомиелит, энцефалит деген оорулар менен оорубайбыз эптегенде, бул бала төрөлгөндөн баштап 15 жашка жеткенге чейин ушул вакциналар коюлуп, организмдин ичинде антителалар пайда болот. Ал эми вакциналар болсо, ошол оорунун өзүнө карата бактериялардын негизинде иштелип чыгарылат. Ошондой эле кандын компоненттери, мисалы үчүн кандын компоненттери деген жанагы инсулиндин кошулушу. Айыл чарба ветеринариясында болсо, албетте белоктуу жемдер, мисалы үчүн ошол биз абдан сүт берүүчү, эт берүүчү жаныбарларга ар кандай микроэлементтерге бай жемдерди берсек, алар абдан биз каалагандай асыл тукум алынат. Мына ошол белоктуу жемдер, ошондой эле витаминдер, ошол айыл чарбасына да керектүү болгон витаминдер. Витаминдерге мисалы үчүн бир эле бул жаныбарларга эмес, биз жөнөкөй эле алсак, үйүбүздөгү өстүрүп аткан гүлдөрдү алып карайлы. Мына ошол өзүбүздүн үйдө өстүрүп аткан гүлдөргө дагы биз микроэлементтери бар витаминдүү алып келип сууга эритип туруп кээде куюп көрөбүз э. Же болсо биологиялык заттар, биологиялык активдүү заттар, же болсо баздардын алынышы, ошондой эле өсүмдүк менен жаныбарлар үчүн гормондор, сөөктү өстүрүүчү, сүттүүлүгүн жогорулатуучу, мүмкүн жүнүн жакшы өстүрүүчү сыяктуу гормондорду дагы биз ушул биотехнологиянын жардамы менен ала алат экенбиз. Андан сырткары тамак аш өнөр жайында дагы биотехнология абдан кеңири колдонулуп келет экен. Буга жасалма түрдө биз аминокислоталарды алышыбыз мүмкүн экен, азык белокторун алышыбыз мүмкүн экен, ферменттерди алышыбыз мүмкүн экен. Ферменттер деген бул бизде ушул организмде мисалы үчүн жөнөкөй эле антибиотиктерди, же болбосо мисалы үчүн организмде, биздин организмде тамак жакшы сиңирилбей калса, ошол тамакты сиңиртип эритүүчү ферменттерди колдонсок, биздин тамагыбыз жакшы сиңире берет, биз баарыбыздан жакшы элебиз. Бирок муну дайыма колдоно берүү бул организмге зыян алып келет. Мындан башка дагы бул биотехнологиялык жаныбарларда мисалы үчүн тоок менен индукту гибриддештирип, силер көрүп тургандай эт багытындагы чоң тооктор алынгандыгы, же болбосо бул жерде кой менен эчки өгөнү аргындаштырып гибриддештирип, бул биотехнологиянын жардамы менен эт берүүчү, сүт берүүчү эчкинин алынышы. Бул албетте өсүмдүктөр үчүн да өтө пайдалуу. Өсүмдүктөр үчүн мисалы үчүн биз өзүбүз каалаган сапаттуу өсүмдүктү алыш үчүн бир өсүмдүктүн энелик чаңдыгынын ичиндеги түйүлдүккө аталык, башка өсүмдүктүн аталык чаңчасынын ичиндеги түйүлдүктү алып келип, албетте буну жасалма түрү менен
koşup anı probirkada östürüp anan probirkada özgündön kiyin gananı jerge oturgusabız dağı andan kiyin bul ösümdüktördü andan arı jaşoosto kolunu bersek neke bolot eken. Bul bir ele bistemes misal üçün balıktardı östürüüdö dağı kartoşkanın ötü sapattuulugu misal üçün suukka çıdamdуу ezilip ketpeşi turgan sortторун алыш үчүн албетте бул биотехнологиянын жардамы менен биринчи алышат. Андан кийин гана ал картошканы башка картошка менен чаңдаштырбай бир жерге 2-3 жылга чейин өстүрсөк, ал ушул өзүнүн алынган сапаттуу картошкасын бере берет. Ошондой эле бүгүнкү күндө кулпунайды, кулпунайды дагы ушул биотехнологиялык жол менен анын формасынын чоңдугун же болсо өңүнүн түзүн өзгөрүшү, сары түстөгү кулпуникалар, кулпунайлар пайда болуп атат. Бүгүнкү күндө көрүп атасыңар, өтө чоң түстөгү, кара кочкул түстөгү, ачык кызыл түстөгү, демек ушулардын баары тең биотехнологиялык жол менен башка өсүмдүктөрдүн клеткаларын арандаштыруу аркылуу алынган өсүмдүктөр болуп саналат экен. Bir ele uşul biotehnologiyanı biz azıkta koldonbostan biz kadimki bit maydı. Jolso adamdar betine koldonuuchu bet mayga dagı ушул биотехнологиянын жардамы менен алынган бет майлар бар экен. Муну биринчи жолу Францияда ашпозчу байкаган. Франциянын бир чоң ресторандагы дайыма үлүл менен азыктарды дайындап келишкен алар. Муну ошол дайыма үлүл менен азыктанган адамдын колу ушунчалык жумшак, ушунчалык бир да жеринде бырышы жок, ушундай бир жаш баланын колунда экенин анын чоңу байкаган. Дагы сенин колуң эмне үчүн мындай абалда десе, ал өзү да билген эмес. Ошондо гана ал жанагы директору же болсо башчысы дайыма ушул үлүл менен иштеп атканын байкаган дагы, демек үлүлдүн ичинде кандайдыр бир терини жашартуучу, жумшартуучу суюктук бар экенин тапкан дагы, анан аны атайын ушул биотехнологиялык адистер менен сүйлөшүп, кадимки бүгүнкү биздин колдонуп аткан бет майлар, же болсо шампуньдарга, же болбосо ушул терини жуучу гелдерге ушул үлүлдүн былжыр суюктугу менен өсүмдүктүн ширеси кошулган косметикалык заттарды алып келет. Буну албетте биринчи ошо үлүлдү сууга салып, үлүл болсо сыртындагы былжырак суюктук, ошо үлүлдүн сыртындагы былжырак суюктук терини жумшартуучу, жашартуучу касиетти бере тургандыгын байкашкан дагы, бүгүнкү күндө буна ушул үлүлдүн былжыр суюктугун өсүмдүктө мүмкүн жүзүмдүн ширесине, мүмкүн алманын ширесине же ар кандай жытты берүүчү өсүмдүктөрдүн ширеси менен аралаштырып, бүгүнкү күндө ушул терини жумшартуучу, жашартуучу косметикалык каражаттарды дагы биотехнологиялык жол менен алып турмушубузда колдонуп келет экенбиз. Анда балдар, бул биотехнология же болсо ген инженериясы жашообузга пайда да алып келет экен. Албетте, бирок муну ар бир адам акыл эстүүлүк менен, аң сезимдүүлүк менен гана пайдаланыш керек. Эгерде аны биз туура эмес пайдаланып алсак, анда мутациялык организмдер көбөйүп кетиши мүмкүн. Анда балдар, бүгүнкү саамы ушун менен аяктайын. Силерге үйгө ушул 14-1, 14-2, 14-3 параграфты окуп келет болушуңар керек. Өзүңөр окуп, алардын аягындагы суроолорго жооп берип, албетте өзүңөрдүн предметтик мугалимдериң менен байланышып, кайра кайтарым иретинде бул боюнча түшүнүктөрүңөрдү айтып берет болушуңар керек. Анда мен ушун менен силер менен коштошоюн. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта калыңыз.